Людмила Ивановна бул көчөнүн боюнда жашаганына 50 жылдан ашты. Ал тосмолорго чейин деле, тосулгандан кийин деле жол бойлой өткөн автоунаалардын ызычуусунан арылбаганын айтты. Мы особо не ощущаем, что тише стало. Поэтому, может, и есть, но мы не ощущаем. Жергиликтүү тургундун минтип айтып жаткан себеби, тосмолор жолдогу автоунаа каттамдарынын ызычуусун азайтуу максатында коюлуп жаткандыгы тууралуу маалымат тараган болчу. Белгилүү дизайнер Олег Ермаков Facebook-тагы баракчасында бул тосмолордун добуш басайтуучу кудурети сезилбегендигин, ал эмес тосмолор дизайн жана көркөмдүк жагынан да начар экенин сындап чыккан. Кийинчерээк шаар бийлиги тосмо орнотуунун бир нече себептерин келтире баштады. Маселен, шаардык курулуш башкармалыгы тосмолор коопсуздукка кам көрүү, ызычууну басайтуу, шаарга көрүк берүү өңдүү бир нече функцияларга ээ экендигин айтууда. Башкармалыктын жетекчисинин милдетин аткаруучу Сталбек Өмүрканов мындай дейт. Бүгүн Фучик көчөсү, Жибек жолу боюнча ошонун аты шумоизоляция деген ат болуп калыптыр. Эми шумоизоляция кылган үчүн биринчи бизге лаборатория керек. Бүгүн аты орусча айтканда декоративное ограждение с функциями защиты деп. Маселе мындай болуп атат. Себеп дегенде ошо жерде көп жайгашкан элдер бар экен. Мэрия мажбур болуп атат ушундай биринчи коопсуздуктукун элдер өтпөгөнгө, жол менен пешеходный переходтор менен өткөнгө элге шарт түзүп берип атабыз. Экинчи маселеси көрүктөнүү болуп атат. Социалдык тармактарда катуу сынга кабылган дагы бир өңүт жөө адамдардын жолунун кошо тосулуп калышы болду. Маселен, жөө кишилердин жолунун жылчыксыз тосмолонгон сүрөтү Facebook'та күндүн сүрөтүнө айланды. Биз дагы Фучик көчөсүндөгү тосмону бойлоп, дал ошол жерде тасмага түшүрүп келдик. Тасманы көргөн Бишкек шаар мэриясындагы капиталдык курулуш башкармалыгынын жетекчисинин милдетин аткаруучунун жообу мындай. Мына пешеходный дорожка бар экен. Да, действительно көйгөй болуп турат. Пешеходный дорожкада берди бүт живой изгородь. Мүмкүн знак дал келбейт. Ошо маселе, мына коноктор келип калса дагы, бир биздики шумоизоляциябызда 50% машина көп жүргөндө чыгып кетсе, иностранный машина уруп кетти дегендей, ошон үчүн ушундай аракеттер болуп атат. Ушундай бат жазган иште мүчүлүштүктөр болот экен. Мүмкүн знак талдырабыз. Жол бойлой отукташкан жергиликтүүлөр арасында бул тосмолор элдин эмес, бийик мартаболуу коноктордун кадыр үчүн жасалып жаткандыгы, социалдык көйгөйлөрдөн бир келип кеткен кишилердин көзүн жазгырган парда экендигин айтып жатышат. Закрыли наши бараки, чтобы нас не видели. Ничего ж не хотят делать, видите? Биздин барактарды көрбөсүн деп эле жаап коюшту. Мына карагыла, биздин үйлөрдү актамыш болушту. Эптеп септемей, эми чатырларды сырдайбыз деп жатышат. Алардын дагы көчө тарабын гана, калганын качан жасары белгисиз. Балким сырдаганы боек беребиз, өзүңөр сырдап алгыла дейттир. А когда с той стороны будет? Мы не знаем, ничего не можем сказать. Бийлик элдин жупуну жашоосун көргөзбөй коюштун амалы деген доомат Сталбек Өмүракуновду унандырган жок. Анын айтуусунда шаар бийлиги дайыма шаардыктардын жана шаардын кызыкчылыгында иштейт. Ошол эле учурда конок камын көрүү да меймандостуктун белгиси. Ар бирөө деле конок тозгондо үйүн жакшынакай шыпырып тазалайт. Бирок биз бул бир эле функция конок эмес, бул многофункциональный деп айтып атам. Бир күнү баштап оңдош керекпиз да. Бир күнү баштап эгерде ошондой иштеп койсок, эртең дагы бирөөнү уруп кетсе, кайра айтат, мэрия карабай койду, тигинде карабай койду деп. Расмий маалымат боюнча Фучик көчөсүндөгү тосмонун жалпы узундугу 7116 метрди түзөт. Ал 20,740,000 сомго бааланган. Жакында бул көчө аркылуу Кыргызстанда өтө турган эл аралык ири иш чараларга катышуу үчүн Манас аэропорту аркылуу келген коноктор өтө башташат. Буга чейин таратылган маалыматтарга караганда, Кыргызстанда 3-6 сентябрь күндөрү эл аралык экинчи көчмөндөр оюну, ал эми 16-17 сентябрда КМШ мамлекет башчыларынын кезектеги саммит өтөт.